жабыркадык, айла жок келейт агызына. Могу жерге келип калдык. Азыр ошо президентке кайрылуу менен баратасыздар деп эшеке. Ооба баратабыз, үмүтүбүз чоң. Президентти чын жүрөгүбүз менен шайладык эле. Үмүтүбүз өрткө айланып күйүп, күлгө айланды. Президенттин законун соттор тоготпой атат. Сотторду камап берсин Сузак район соттору. Мамадалиеваны, жолчу кызын, Жолдошевду камамайынча мына иштеген иштерин текшерип көрсүн. Бир да чечими туура эмес. Мына менин да чечимими көрсүн, алып барайтам чечимдеримди. Бир нече жолу кайрылдым. Эч кандай кыянат жок. Эми жогорку ошо Ак үйдүн алдына барып өзүм өрттөймүн, тамырларымды кесемин. Мына элдер дагы чыккыла көтөрүлүшкө. 10 жылдан бери кыйналып атабыз. Эч кандай мыйзамдуу чечим жок. Ким күнөөлүү? 10 жылдан бери соттошконубузга ким күнөөлүү? Президент ошо сотторду иштен алып берсин. Ошо суранам. Сиз эле коңуз эже. Мен мына өзүңөр деле билесиңер, бүт кыргыз эли билет, сыр таркагандан бери бир жакшылык көрбөй атам. Мен үчүн жашоомдо эки аянычтуу нерсе болду. Сыр таркап кетти. Ошондо бир сындым. Экинчи сынган жылым 2010-жылы сындым. Бизнесмен аял үчүн түрктөр менен иштегем. 2007-жылы 1 тонна 200 килограмм куруп эмне сатканмын коскарын түрктөргө. 2 миллион 40 миңге. Акчам бар, бүт бар жогум бар, сонун аял болчумун. Балдарымы бирөөдөн бир нерсе суратпай, наоборот жардам берген аялмын. Мени тааныйт көбү. Көбү эл тааныбай эле калды. Мен жалган деле сүйлөгөн эмесмин. Мына 10-жылы мен тоноп калганмын. 8 жылдан бери мен ушунчалык окул администрацияга губернаторго кайрылдым. Мэрияга жөнөтүп, мени бир акты барбайт. Биз сиздин ишиңизди чечип бергени, биз мына кичинелик кылабыз. Сиздикини президент чечип